пакистандын лахор шаарындагы 70 жетимишке жақын адам наут болды. болду 20-дан ашыгы жаш балдар синьхуа агенттиги билдиргендей мындан тышкары 300 адам жарақат алып 56 бала ооруканага жеткірілген. жекшемби күнү лахор шаарындагы балдар ойногон бақшада жан кешті жардыруу жасаған. полиция билдиргендей жабыр тарткандардын көпчүлүгү жаш балдар менен аялдар талибан радикалдык жақын жакын боевиктер жардырууга жоуып жоопкерчиликти мойнуна алышкан пакистанда 3 күндік аза күнү жарияланды. кыргызстандын тышкы министрлиги маалымдагандай жабыр тарткандардын жана набыт болгондордун арасында кыргызстандыктар жок президент алмазбек атамбаев пакистандын президенти мамнун хусейнге лахор шаарындагы көптөгөн курмандыктарга алып келген террористтик актыга байланыштуу көңүл айтты кыргызстан кандай гана көрүнүшкө болбосун терроризмди чечкиндүү айыптайт жана эл аралык коомчулуктун бул коркунучка каршы аракеттерин колдойт деп айтылат мамлекет башчысынын телеграммасында президент алмазбек атамбаев курман болгондордун туугандарына жана жакындарына көңүл айтып жабыркагандардын тезирээк сакайып кетишин каалай тургандыгын билдирди